Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине бүгүн Кыргыз улуттук агрардык университетинин ректору Рысбек Зарылдыкович Нургазиев тажрыйба алмашуу максатында келип кетти. Рысбек Зарылдыкович биздин STEM багытындагы лабораториялар менен таанышты, биздин модельдүү китепкана менен таанышты жана ошондой эле өзүнүн дагы тажрыйбасы менен бөлүшүп кетти, өзүнүн университетиндеги тажрыйбалары менен бөлүшүп кетти. Өзүнүн университетиндеги, мисалы үчүн, илимий долбоорлор, мисалы үчүн, өтө чоң илимий долбоорлор бар. Ошол илимий долбоорлордун азыркы учурдагы абалы жана ошондой эле ушул илимге кошкон салымы боюнча дагы биздин университеттин студенттери менен жана ошондой эле биздин жетекчилик менен дагы бөлүшүп кетти. Мен өзүм вирусологмун. Анан вирусология боюнча атайын мен лекция окуп берейин дедим, потому что медицина болобу, ветеринарный медицина болобу, агроном болобу, эколог болобу, баары тең биологияны жакшы билиш керек. Потому что биология, азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, эгерде 20-кылым химиянын, ядерный физика, физиканын кылымы болсо, 21-кылым бул өзү биологиянын жана биотехнологиянын кылымы. Анан ошонун тегерегинде келип, бүгүн ошол атайын Айгүл Төлөкунанын жасап аткан жумуштарын көрүп, мен абдан ыраазы болдум. Мына бүгүн көрүп, бүт илимий лабораториялардын баарын көрүп, илимге жасалып аткан жумуштун баарын көрүп, бул Арабаев атындагы мамлекеттик университет абдан жакшы өнүгүү жолунда бараткандыгын көрдүк. Ошон үчүн биз ушул химия тармагында жана экология менен биология тармагында илимий иштерди алып барсак болот, гостевой лекцияларды уюштурсак болот. Себеп дегенде, балдар, биздин студенттер көпчүлүгү билбейт да, Кыргызстанда кай жерде ошо кандай, айрыкча биология боюнча эмне жумуштар жүрүп атат. Себеп дегенде, Кыргызстанда азыр дүйнө жүзү боюнча биология илимине болгон миллиарддаган акчаны салып атышат, потому что адамдын жашоосу дагы, ден соолугу дагы бул ушу биологияга байланыштуу. Анан ошон үчүн илим тармагында бүгүн ошол келечекте иш алып баралы деп, ошол боюнча бүгүн келдик.